Башын өлүмгө. Жанданып турсак адамзат, жакшының алып көңүлгө. Устатты сыйлоо салты бар улукман кыргыз элимде. Баасы чоң агай эжелер бааланбай калат кээ бирде. Агартуучулар ошолор ак кызматтын өзүндө. Сүйүктүү мугалимдерге сый урмат болсун көбүндө. Маржандай асылыр болсун мугалимдер жөнүндө. Ай күндөй чырак жандырган, алыска жорго салдырган, кубаттап берген билими куш канатын талдырган, жардыны дагы бай кылган, жок нерсени бар кылган, адамды көккө жеткирип, ар намыс абийир ар кылган, байырлап илим бактысы, баласын кулдун хан кылган, алмадай кезден балдардын акылын азыктандырган, улуу жолдорду көргөзгөн устаттар үчүн жан курман. Мектепке билбей барасың, мектептен окуп жазасың, алипенин үйрөнүп эсеп чыгарып каласың. Пайдубалы билимдин пайда кылат сабатын, агай эжеге тапшырат ата энең ар бир баласын. Эже агайдын бергенин энчилеп жекең аласың, билими күчтүү адамдар гүлдөтөт айыл каласың. Жол көргөзсө мугалим жолуңду оңой табасың. Бийикке билим жеткирет, билимден акыл эскирет, билимдүүгө таң атат, билимсизге кеч кирет. Билими күчтүү мугалим билги балдардын өстүрөт, жакшы окутса баланы жаркылдайт күндөй жамалы. Ачылыштарды жаратып алыска жетет кабары, илими күчтүү белгилүү ишканаларды салары, өмүрүн текке кетирбей өндүрүш жолун табары. Сабаттуу кыйын окуучу самолетторду жасады, олуттуу болсун жаштардын окууга койгон талабы. Таалайлуу элди кубантсын таштаган ар бир кадамы. Бийиктеш үчүн адамзат билимди колдоп алалы. Саяпкер таптайт тулпарды, мүнүшкөр таптайт шумкарды, тарбиясы устаттын так кол тургузган султанды. Тоону томкоруп билимдүү токтотот экен вулканды. Сабактың алсаң сабактай, учурат өйдө канаттай. Жогору койгон билимди жолунан жүрөт адашпай. Кадырлап алсаң билимди калк коргойсуң Манастай. Устатынан үлгү алган учурунда саякпай. Мугалимдер дүйнөдө мөмөсүн берген дарактай. Дагы ток эмес, көйгөйлөр дагы жок эмес. Түйшөлткөн жагын айтайын, түз кетип калчу жол эмес. Бир класста 40 бала, сабактар 45 мүнөттөн. Тентек кээ бир окуучу тил албай кайра жүдөткөн. Моюн бербей жаш балдар мугалим менен күрөшкөн. Урушуп дароо кайтарбайт, укугу бугаң алып барбайт. Урмак турсун мугалим уул кызга катуу айта албайт. Каалагандай жүрүшүп канча окуучу шайтандайт. 11 жыл бою окутуш оңойго турбайт балдарын. Билебиз ушул мыйзамдын союздан бизге калганын. Ойлонуп көрсөк баланын 12 жылын алганын. Окуу куралдарынын одоно көрсөк бардагын. Жаңылаш керек деп билем жалпы элең окуу тармагын. Учурга ылайыктайлык ушуну калкым талдагын. Мугалимдерде күнөө жок, бирок мезгилдин жолун тандагын. Сапатка көңүл бөлөлү, сабаттуу болуп өнөлү. Мектептерден башталат мамлекет билим өзөгү. Биргелеп колдоп алалык билимдүү агай эжени. Түшүн бул балдар көп билсе, түшүнүп калды элеми. Уул кызды жакшың окуткан устаттын болсун чебери. Шаар кыштактын баарына шарттарды түзүп берели. Билим бул өлкө. Байлыгы билимдүү жоёт кайгыны. Билим чөйрөсү жаңырса, бийиктейт элдин баардыгы. Жогорулап жаштар билими, жоюлсун жашоо тардыгы. Мугалимдердин колунда мамлекеттин тагдыры. Билимдүү кылып жаштарды, бийиктей берсин айлыгы. Ийнелеп кудук казсак да, анан ишке ашыралык арзууну.